Ortoçoң özgüçö жаш жеткинчектерге руханий тарбия берүү алардын өсүп өнүгүүсүнө таасири зор. Кадамжай районунун аймагында Нур балдар бакчасында келечек муундарга тарбия берүүнүн өзгүчө ыкмасын колдонушат. Тагыраагы кыргыздын улуттук баалуулуктарына, каада салттарына басым жасап, тарбия иштерин улуттук маданий мааниде жүргүзүшөт. Темага кенен Кундуз Жоробекова токтолот. 104 балага ылайыкташкан бул балдар бакчасы Кадамжай районунун Карадөбө айылында жайгашкан. Ишмердүүлүгүн жүргүзүп баштаганына дээрлик 10 жылдан ашык убакыт болду. Бизде 4 группа иштейт. 104 бала тарбияланат. Буга бизде 6 тарбиячы, 4 нянка иштейт. Биздин балдар бакчабызда инновациялык методдор менен эң жакшы мугалимдер сабак беришеттер. Аталган билим берүү мекемесинде ар улуттун балдары тарбияланганыктан тарбия берүүгө өзгөчө маани берилет. Тарбиячылар көпчүлүк учурда улуттук баалуулуктарга кыргыздын каада салттарына басым жасашат. Мен кыргызмын, башымда калкым. Мен кыргызмын, кыргыз бойдон каламын. Мен кыргызмын, чебересим мен манастым. Биз ар тараптан өрүккөн балдарды тарбияланганга аракеттенебиз. Айрыкча бүгүнкү күндө бая патриоттук тарбия солкунда бараткан үчүн ушул бакчабызда негизи патриоттук тарбия кыргыздын улуттук каада салттарын урматтоого, аны сүйүүгө, мекенди сүйүүгө ушул эми бакта биз иш алып барабыз. Азыр жаш балдар тез кабыл алат да, мына бүгүнге үйрөнгөнү бүтүн өмүр эсте калат. Ошондуктан биз ушу кыргыздын илгерги салттардан, ата-бабалардан калган салттарды үйрөтүп келебиз. Эң биринчи кийимден баштайбыз. Ата-бабаларыбыз кандай ушу калпакка сый урматты, кыргыздын кийимдерге сый урматты, ар сабакта ушу боз үйдү айтып келебиз. Ошондой эле кыргыздын ыр бийлерине, кыргыз эл жомокторуна да маани берип, балдарды руханий жактан тарбиялашат. Бул албетте алардын дүйнө таанымына жана тарбиясына таасири чоң. Кыргыздар Алтайда жашаган экен. Көп уруулар болгон экен. Уруулар бири-бири менен урушуп, дайым чатакташ согуша берген экен. Ынтымагы жок экен. Бир күнү эки уруу салгылашып, баардыгы бири-бирин кырып, эч ким калбаптыр. Бешикте бир гана бөбөк калыптыр. Көрдүңөрбү ушул бөбөк бешик? Бала бакчада балдардын тамактануусу башкы орунда. Негизгиси бул жерде тамак даярдоодо азык-түлүктүн калориясына, витаминдүүлүгүнө маани берилет. Күнүнө 3 маал ысык тамак даярдалат. Холодильникке дагы пиширеп-пиширебиз да унда. 3 жолу пиширебиз тамакты. Биринчи күн, биринчи саар менен сүттү тамак, эрте менен сүттү тамак беребиз. Балдарга тамак жасаганда мүмкүн болушунча витаминдүү нарсалардан даярдап салабыз. Туруп кошобуз, кызылча кошобуз, витамин болсун деп переправалардан эме кылабыз. Ошо сабыз, кызыл сабыз иштетебиз дайым витаминдүү болсун деп балдарга. Гигиенаны сактап иштейбиз да. Тазалыкты кармайбыз, кухняны таза кармайбыз, эч ким киритпейбиз. Өзүмүздөн башка эч ким кирет маякка. Балдардын саламаттыгы да эске алынып, күн сайын эрте менен алардын ден соолугу текшерилип турат. Балдар эрте менен келгенде текшерип, дене табын өлчөйм, денелерин текшеремин, көзөмөлгө алып барыны текшерип киргизебиз. Балдардын ден соолугуна өзгөчө көңүл бурабыз. Витаминдүү тамактар жасашка аракет кылабыз. Ооруган балдар кабыл албайбыз. Жугуштуу оорулар менен ооругандарды балдарга аралаштырбайбыз. Бул жерде 4 группа, баарды өз өзүнчө тамактанат, бир группа группага кошулбайт. Если жагында ооруган балдар болсо карантинге алынат дагы, өз өзүнчө тамактанышат. Бул жерде балдардын тарбия алуусуна толук шарттар түзүлгөн. Заманбап эмеректер керектүү жабдыктар менен камсыздалган. Мындан сырткары бала бакчанын короосу да балдардын ойноосу үчүн ар кандай багытта жасалгаланган. Мына ушундай талыкпаган эмгектин артынан аталган мекеме бир канча ийгиликтерди да багындырган. Нур балдар бакчасы 12-нчи жылы түптөлүп, мына ошондон бери бир канча ийгиликтерге жетиштик. 13-жылы Абсамат Масалиев
айыл өкмөтүнөн арда грамотасына ээ болдук. Ошол эле жылы 13-чү жылы эң мыкты тарбиячы сынагына катышып, райондо эң жакшы ийгиликтерге жетиштик, арда грамота алдык. Мыкты тарбиячы сынагына катышып, биринчи орунга ээ болдук. Мына ошондой эле 15-чү жылы көрктөндүрүү боюнча райондон биринчи орунга ээ болдук. Мына бизге бир канча арда грамоталар менен, ошондой эле ыраазычылык каттары менен сыйландык. Мына азыркы мезгилде дагы биз талыкпастан эмгектенип келе жатабыз. Белгилей кетсек, Кадамжа районунун аймагында жалпы 52 балабакча болсо, анын 6-сы жеке менчик, 46-сы мамлекеттик болуп саналат. Ал эми бүгүнкү күндө район боюнча 6416 бала балабакчага барып тарбияланышат. Кундуз Жүрөбекова, Талгат Сарыбаев, жаңылыктар.